رمضان يا رمضان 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Райымдуу, меримдүү улуу Аллах Тааланын исми менен баштап, жаратканга мактоолорду айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга салам жолдогон соң, баарыңыздарга Кудай Тааланын тынчтыгы, амандыгы, берекеси болсун. Анда эмесе бүгүнкү биздин коногубуз Ош шаарынын казысынын жардамчысы Абдиев Мустафа агай биздин эфирге кош келдиңиз. Кудай буйруса биз, урматтуу көрүүчүлөр, Мустафа агай менен биргеликте улуулардан өрнөк алуу, же болбосо улуулардын жолун улай деген теманын алкагында сиздер менен Кудай буйруса маек курабыз. Себеби Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала ыйык Ахсаб сүрөсүндө айтылгандай: Аузу биллахи минеш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Садакаллахул азим. Чындыгында Алланын элчисинде силер үчүн өтө кооз, жакшы өрнөктөр бар деген. Башка аяттарда да Кур'ан-ы Каримде Аллах Таала жалпы эле пайгамбарларда деп айтылат экен. Андыктан биз өрнөктү пайгамбардан алабыз, жана башка улуу инсандардан алып жашообузду жакшы нукка буруу үчүн ар дайым аракет кылуу үстүндө жүргөн мусулман калкы айрыкча ушундай болушубуз керек экен. Андай болсо биздин эфирибизге кош келдиңиз Мустафа агай. Кудай буйруса сиз менен бүгүн ушул темада маек курабыз. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Жалпы көрөрмандарга, сиздерге биринчи ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум салам ва рахматуллах. Саламдашып кеткенден кийин Аллах Таала сиздерден разы болсун. Ушундай эфирге чакырып, ушундай улуу инсандардан, эң негизгиси пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдан өрнөк алууну, андан кийинки сахабалардан, табииндерден кийинки мухсин болгон инсандардан өрнөк алууну сөз кылуу үчүн чакырганыңыздан сиздерден да Аллах разы болсун. Сиздердин эфириңиздерге да Аллах Таала берекесин берсин. Бул бизде эми исламдан сырткаркы өрнөк алуу боюнча айтып кете турган болсок, исламдан сырткаркы кандай гана багыт болбосун, көбүнчө бизде жанагы каражат табуу же болбосо бизнес чөйрөсүндө ушул нерсеге көбүрөөк мотивация деп коет, көбүрөөк мотивация же болбосо бир шыктандыруу дегендей. Ошол нерсеге чакырып көптөгөн нерселерди аткарууну же угууну, окуп билүүгө чакырышат да. Бул эми мотивация деген сөз негизинен ички энергияны, жанагы жердин өзүнүн ортосунда ядро болгондугу үчүн жашоого бир жарамдуу деп эсептелет деп. Бул эми окумуштуулардын ой пикирлери. Аллах Тааланын уруксаты менен, Аллах Тааланын өкүмү менен ушундай нерсе болот экен. Бул жердин ортосунда ядронун себебинен жер бетинде жылуулук, жер бетиндеги өнүм өсүү ошол нерседин себебинен болот деп. Ошондой эле адамдын дагы ичинде бир ядро сыяктуу бир энергия, ички энергия болот экен. Ички энергия өтө адамды шыктандырып ошол иштерге, ысыкта, суукта, баардык нерседе багына бир калыпты алып жүрүш дегендей. Ошол нерсени мындай козгоп, бир жакшы амалдарды аткарууга же көздөгөн максатка жетүүгө өтөн күч сарпталат экен. Ошого шыктандыра турган нерсени бул мотивация деп коюшат. А бизде болсо исламда бул нерсени таргиб же болбосо иман деп койсок да болот. Иман бул ядро боло турган болсо, ал эми аны шыктандыра турган нерсе бул таргибтер. Эң негизгиси бул Кур'ан-ы Каримде келет, же болбосо пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын хадистеринин баардыгы эле бул мотивация болуп эсептелет да мусулман инсан үчүн. Буга мисал айта турган болсок, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам азыр биз мына Рамазан айында турабыз. Кимде ким оразадардын оозун эле бир култум суу менен же болбосо бир уртам суу менен же бир уртам сүт менен же бир даана курма менен ооз ачтыра турган болсо, ошол оразадардын канча кылган соо болсо ошончолук сообуна тең тете болгон соопту алат. Ал оразадардын сообунан кемтилбестен деп айткан мисалы. Ошол нерсеге бизди кызыктырып атат да, таргип кылып атат.
Ошондой эле ислам дининде көптөгөн жакшы амалдарга ушундай таргиптер менен аткарып келебиз да. Рахмат, Аллах разы болсун. Негизи эле бул улуу инсандардан өрнөк алуу дегенде эле адам баласы жанагы негизи эле табиятыбызда жалпы адамдар эч качан баягы төрөлгөндө эле баягы өзүнүн жол жобосу менен кетип эле мындай жалгыз эле мисалы эки жакты карабастан, улуулардан өрнөк албастан бул талим тарбиябызда деле башка учурларда деле өрнөк алууга биз муктажбыз. Албетте динибиз бар, бирок ошо динибизди үйрөткөн пайгамбарыбыз алейхисалам чыкты, алымдарыбыз, көптөгөн адамдар ошол ыйман үйрөтүү менен кошо эле мындайча айтканда адамдарды жашоого шыктандыруу үчүн, жашоого бир мындай үмүтсүздүктөн калтырыш үчүн, үмүттү артырууда, мисалы арттырууда, жашоого болгон мындайча айтканда сергектикти берүүдө ошол дин менен дагы мындай мотивация кылып келет десек жаңылышпайт экенбиз, Кудай буюрса. Анда эмес ушул адам баласынын өз табияттан эле биз негизинен бирөөлөрдү туурап, диний адамдарды туурабаган чакта деле мисалы светский чөйрөдө деле мисалы светтик чөйрөдөгү адамдар деле сөзсүз мындай бир спортчунун же болбосо бир спорт тармагында футболисттин же волейболисттин же болбосо ар кандай күрөш тармагында болсун бирөөнү кумир тутуп мындай үлгү өзүнө кармап жашаганда адамдардын бардыгы десек дагы көпчүлүгү ошол нерсе менен жашашат да. Ал эми сиз айтсаңыз азыр ошол үлгү алганда биз пайгамбарыбыз алейхисалам сөзсүз негизи эле динди жаюуда, адамдарга жакшылыкты жаюуда, адамдарга бир жакшы жашоону тартуулаганга пайгамбарыбыз бир чоң себеп болуп атпайбы? Ошол чоң себеп болууда бир эле жалгыз өзү иштеген эмес да. Ал бир сөзсүз таяна турган, сөйөнө турган бир себеби коомго жеткиргенде коомдун арасынан атайын бир адамдарды тандап алган. Ошол адамдардын арасында эркектер өзүнчө бир жамаат, эркектер тайпасы, аялдар өзүнчө бир жамаат, аялдар жамааты, жаш балдар менен да иштешкен. Коомдун кайсы гана катмар чөйрөсү болбосун, ученыйлар болсун, ученый эместер, карапайым койчулардан бери пайгамбарыбыз ошол ар бир адамдарга динди жеткирүүдө ошолордун тили менен сүйлөп, ошолордун дилине кирип отуруп динди жеткирди да. Бир эле багы өзүнүн гана деңгээлинде турулбастан ар түрлүү адамдын деңгээлине түшүп, өйдө болсо өйдө, жогорусу жогору кылып иши кылса бир орток жакшынакай нерсени ислам жеткирди. Эми ушул улуулардан биз үлгү алууда ушул эркектерге кандай айтсак болот? Эркектер кандай үлгү алышыбыз керек? Бул ислам дининде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алып келген динде өтө көп өзүнүн жашоосунда аябагандай көп өрнөктөр. Бирок буну биз билиш үчүн анын жанында андан бир канча бөлүгүн гана алган инсандардын жашоо турмушуна да кайрыла турган болсок, пайгамбарыбыздыкы андан көп экендигине элестетип же болбосо акылыбызга сыйдырышка да жеңилирээк болот да. Ошого биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дайыма өзүнүн сахабаларын же болбосо динге чакырган инсандардын 10-унан 9-ун даават кылган учурда 10-унан 9-ун ушу адеп аклагы менен динге чакырган болсо, башка 10-унчусун бирөөнү аны бир кызмат аркылуу кызматы менен даават кылгандыгы айтылат да. Анан эми негизги бул жерде биз айтып кете турган кээ бир сахабаларга токтолсок, ошо сахабалар пайгамбарыбыздан үлгү алып жашаганда бир канча бөлүгүн гана алган, толугу менен ала алган эмес. Бирок ошентсе дагы мисалы биз буга Усман ибн Аффан радиаллаху анхуну айта турган болсок, ал киши аябагандай бир чоң эмгектер жасап өткөн, өтө такыбадар инсан болгон. Ошонун ичинде биздин колубузда турган мусхаф, жанагы Кур'ани Каримдин топтолушуна, экинчи ирет топтолушуна себеп болгон. 6 нускада жаздырып, андан кийин анын ошол ислам мамлекети аябай чоңоюп турган учурда 6 тарапка чоң шаарларга жиберип, ушунга гана туура келген Курандар калтырылсын, калган бардыгын өртөп жибергиле деп буйруп, ошондон бери биз Хаттул Усманийдин мусхафтарын окуп келебиз да. Кур'ани Каримдерне жазылган. Ошондон бери азыр дүйнө жүзүндө кайсыл жерлер болбосун, Усман радиаллаху анху кылган эмгектин аркасында бирдей тамгасы дагы, үтүрү дагы өзгөрбөгөн китептерди табабыз да. Эми азыр биздин Рамазан айында бул Усман радиаллаху анхунун бизге ала турган үлгүлөрүнөн дагы бирөөсү өтө көп Куран окууга өзүнүн убактысын сарптаган. Мисалы кээ бир аяттарда келет, Усман радиаллаху анху
бир түндө Куранды хатым кылып койгондугу туурасында да. Эми бул биздин кийинки келген инсандарга 3 күндөн аз убакытта хатым кылбагыла деп аалымдарыбыз көп буга тавсия кылышкан. Себеби биздин акыл деңгээлибиз же болбосо биздин окуу кыраатыбыз алардан кескиндей айырмаланып турат да, түшүнүк жагынан да. Ошого бул Усман радиаллаху анху биз бир канча эмгектерин көрөбүз. Ошоларды угуп көрүп туруп биз дагы аракет кылсак иншалла бул мотивациянын ордуна кете турган үлгү болуп эсептелет да. Андан биздин өзүбүздүн эми замандаш кээ бир инсандардын дагы токтоло кетсек, ал Абдурахман Куейттик врач, бул Абдурахман Ас-Сумейт деген инсан өткөн. Азыр Жашоо биздин замандашыбыз. Ал пайгамбар да, ал сахаба да, себеби пайгамбарды көргөндө да эле бага кээде нафсибиз азгырып, мына жашоодогу азыркы коомдон деле мына ал деле мусулман, пайгамбарды биз көрбөгөн сыяктуулар ал деле көргөн эмес, бирок жашоосунда кылып атат деген сыяктуу. Биздин азыр көпчүлүк айтсак, ал убактарда бул пайгамбар бул бизге мындайча айтканда көпчүлүк иман алсыз болгон же болбосо ушундай жаңы исламды таанып аткан инсандар үчүн бул чындап мындай бир апыртма нерселерге окшошуп кетет да. Эгерде биз ушуну өзүбүздүн замандаш инсандардан көрө турган болсок, бул реалдуу нерсе турбайбы? Биз аткара турган нерсе экен, биз аткара алат экенбиз. Эгерде биз аракет кыла турган болсок, ихлас менен Аллах Таала биздин өмүрүбүзгө береке берип, көптөгөн нерсеге жете алат экенбиз дейт. Ошо кишинин инсандын бир канча жашап өткөн өмүрүндө жасаган 66 жашында өткөн бул киши. Бирок өзү Куейттик врач болгон, врачтарды билебиз, узак убакытка окушат, андан кийин бир канча жыл иштеш керек. Ошентип андан ал бир 29 жыл өмүрүн ошол Африка өлкөлөрүнө арнаган да. Бул Африка өлкөлөрүндө аябагандай жакырчылык күч алган жер, оору сыркоо, замандан артта калуу деген сыяктуу нерселер күч алгандыктан ошол жерге барып, ал биринчи өзүнүн ошол специя боюнча, жанагы адистиги боюнча жардам берген. Медициналык жактан жардам көргөзүп турган. Кийин барып Аллах Тааланын ушундай бир кызматына чын ихластан кылгандыгынын себебинен болуш керек. Ал кишинин себебинен ушул 11 миллион инсан колунан исламды кабыл алган. Башка динден ислам динине өткөн. 11 миллион. Бул деген биздин калкыбыздын 2 эсе көп деген сөз да. Кыргызстан калкынын 2. Болжолдуу түрдө 2 эсе көп болуп калат. Бир адамдын колунан мусулман болгонго себеп болгон. 6 миллиондон ашык Куран мусхафты таркаткан, өздөрү бастырыпчы. Анан 860 мектеп ачкан, окуу мектептерин. 4 университет ачкан, бул өтө чоң нерсе да. 840 Куран окуй турган тахфиздерди ачкан. Куран жаттоочу окуу борборлорун ачкан. 9,5 миңден ашык кудуктарды каздырып суу чыгарып берген. 204 ислам борборлорун ачкан. Ошондой эле 124 больница, анан 5700 мечит курган экен. Машалла, бул биздин мамлекетибизде бир адам, биздин мамлекетте эң көп мечит. Мисалы Өзбекстанда 3000 болсо, бизде деле 3000 да мечит курулган. Ошол 3000 мечит бул тең дээрлик тең жарымы болуп атат да. Бир адам ушунча бир эки өлкөнүн мечитин куруп койгон да, себеп болгон ошондой мечит кургангачы, машалла. Анан бул андан сырткары 95 миңден ашык студенттерге, мусулман студенттерге, 15 миңден ашык жетимдерди өзүнүн кепилдигинде карап турган экен да. Алардын нафакаларын берип турган. Эми bundan мындай бир анализдеп карай турган болсок, бул инсан көбүрөөк ушул окуу тарабына көбүрөөк ыктаган экен да. Университет, мектеп, медресе, Куран, билим берүү жаатында көбүрөөк эмгектенген экен. Себеби адам качан илим ала турган болсо, ошондо анын деңгээли жогорулап, ал инсан тез эле өзүнүн жанагы материалдык жакырчылыктан тез эле чыгып кете тургандыгына бир көзү жеткен инсан экен да. Себеби сөзүңүзгө араласып ушул жерде пайгамбарыбыз алейхисаламга дагы биринчи алгачкы түшкөн аяттагы пайгамбарлык милдетти тапшырган күн, пайгамбарга эң
Курандын алгачкы аят түшүрүп атканда деле Кудай Таала ушул астагы биле икра бисми роббикаллази халак жараткан эгеңдин ысымы менен оку деп бул илимге жалпы эле илимге басым жасатпайбы? Эң биринчи түшкөндө пайгамбарыбызга зекетти берүүгө же болбосо намаз окууга же болбосо бир башка нерсеге эмес, албетте Алла Тааланы ал Кудай деп тааныгандан кийин эң негизги эле парыздарга болуп эсептелген бул ушул окуу, билим жаатында. Азыр айтып өтүп кеттиңиз, өзүңүз Африка мамлекетинде чындыгында билим берүү системасын эми биз интернет булактарынан же башка карап окуганда кыйла артта. Бирок ошентсе да алар териге илгерки баягы пайгамбарыбыздын Куран түшүп аткандагы доорунда баягы терилерге таштарга жазды деген нерсе ошол азыр бар. Чыгаштарга эптеп кыйналып жашап атат. Ошентсе дагы сабак алуу, билим алуу зарыл экенин, зарыл болгондугу үчүн окуп атышат да, мисалы азык деңгээлде болсо дагы. Эми бул жерде ушул биздин жаштарыбызга да бизде Кыргызстанда Кудайыма шүгүр интернет тармагы деле өнүктү, башка баардыгы эле бар, бирок мындай жалкообузбу же кантсек ушул мындай биздин жаштар мындай көп тармактуу билим болуп чыгат. Мындай чындыгында алып караганда мындай биз мусулман катары, биз биринчи динди билген адам катары мисалы биз динде аябай көп Куранда канча 300дөн ашык аяттарда илим жөнүндө келсе хадистерде көп келип аткан болсо биз мусулман чөйрөсү азыр жалкоо болуп калдыкпы же эмне кылсак болот мындай. Кандай бул жолдон азыр деле мындай айтканда дүйнөлүк чоң аренада мусулмандар илим билимдүү болуп кетип бир кыйратып Нобель сыйлыгына деле жетишип аткан жокпуз да. Булга эмне дейсиз, Мустафа агай? Ол илим боюнча биз эми ибадат жагына көп көңүл бурулуп атат, Кудайыма шүгүр, бирок илим жагы дагы бул зарыл нерсе эле да. Ооба, илим жагы бизде көбүрөөк өнүкпөй калгандыгы биздин кайдыгерлигибиз, жалкоолугубуз болуп атат да. Өзүбүздүн тарыхыбызды жакшы билбегендигибизди эсептейм. Себеби бизге чейинки өткөн залкар аалымдарыбыз бар. Ошолордун тарыхын, ошолордун өмүр баяндарын окуп билбегендигибизден биздин ата бабаларыбыз кандай болгондугун биз билбестен анан кайдыгерликке, жалкоолукка алдырып коюп атабыз да. Кичине нерсени билип көп нерседен алыс болуп калып атабыз. Негизинен өзү мына бул кандай гана кыймылдаткыч болобу, учуу аппараттары болобу, мына бул тартылып аткан камераларыбыз болобу, баардыгынын түбүн барып карай турган болсок, ошолордун бардык негиздөөчүлөрү мусулман аалымдары болгон да. Бир убактарда. Бир убактарда болгон. Азыр эми ошол мусулман аалымдарынын урпактары ошол нерсеге кайдыгер, ошол нерсеге жалкоолор чыгып калды. Ушундай бир көңүл бурбаган инсандар болуп калды да, тилекке каршы эми. Кудай буйруса биздин мындай оюбузда, ниетибизде же болбосо бир үмүтүбүз бар иншалла чоң. Биздин урпактарыбыз Кудай буйруса эки тараптуу аалым каары эле болуп калбаштан дүйнөвү илимдерди дагы доктор наук боло турган, профессор боло турган инсандар болуп чыгат иншалла. Ачылыштарды ача турган Аллах Таала бизге берген жашыруун Куранына Каримде келген ачыл элек кереметтерди, можизаларын ачык алып чыга турган инсандар чыгат деп үмүт кылабыз иншалла. Себеби ушул жерде ушундай болуп калды да. Биз Кудай Таала жалпы ааламды жаратты, алам ичинен биз жерди Кудай Таала бизге мекен катары кылып берди. Бирок жер жүзүндө жашаганда биз ар улуттар кылып жаратты Кудай Таала. Анан табият менен кошо тыгыз байланыштабыз. Табиятты деле Кудай Таала өзү жаратып берди. Буну эч ким мындай айтканда тана албай кое албайт да. Анан ушул биз диний жакты окуп, Кудай буйруса мындай анан бул экинчи жагы эми дүйнө илим деп коебуз, табият илимдери деп коебуз. Жалпысын айтканда светтик илимдер, гуманитардык жалпы эле. Биз кала бул менен аралашып жашап атабыз да. Мусулманды пайгамбар алейхиссалам айткандай, хойрун нас ма аллази янфаун нас. Адамдардын эң жакшысы адамдарга пайда жеткирүүчүлөр деди. Биз пайда жеткирүү үчүн бир эле ибадат жагыбыз менен эле жеткирбестен аларга жашоодогу нерсе менен жеткиришибиз керек да. Ал үчүн жашоодогу нерсени тилимиз үчүн биз экинчи тарапта сөзсүз билиш биздин мындайча айтканда ажырагыс жак болуп калат да. Ал илимди деле, светтик билимдерди деле Кудай Таалам жараткан илимдер, диний билимди деле Кудай Таалам жараткан.
эми ушу тарыхыбызга, өңгөбүзгө, илгеркибизге кайтсак, биз Кудай буйрса ушул экөөнү жыйнашыбыз керек. Себеби мусулмандардын өнүгүп турган алтын доор деп аталган жакта ошо өзүңүз айткандай баардык илимдерди мындай бул диний экен, бул диний эмес экен деп бөлбөстөн чогуу алгандык үчүн мусулмандар алдыга озуп кеткен. Керек болсо Европа чоң мамлекеттер мусулмандардын цивилизациясынан алып баардык нерсени өнүктү эле. Эми акыркы күндөрү биз мусулмандар жалкоо болуп калган үчүн кайра Европадан үлгү алганды мындай тазалык жагы болсун, башка жагы болсун ушуну карап калдык да. Негизинен биз алышыбыз керек. Эми экинчи сурообуз, Мустафа агай айтсаңыз, эркектерге ушундай жакшы үлгүлөрдү айтып өттүңүз. Бул аялдарга деле биздин аял заты да бул коомдо эң чоң негизги орундар берилет. Ушу аялдарга да үлгү алганда алар кимден үлгү алыш керек? Кайсы багытты карманыш керек? Бул аялдарга аял заты өзү негизинен исламда орду өтө жогору деп бааланат. Бул жанагы дагы бир айтып кете турган нерсе, тең укуктуу нерсе деген нерсе бар го. Бул тең укуктуу эмес, тескерисинче аялдардын укугу жогору турат да негизинен. Ооба. Ал эми сый урматта эркеги жогору, кызмат баш ийүүдө эркек жогорураак. Мына ошо аялдардан кээ бир сахаби аялдарга токтоло турган болсок, бул Хадича бинт Хувейлид деген энебиз бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 25 жашында үйлөнгөн. Андан баардык перзенттери ал инсандан болгон. Ошол инсан төрөгөн бир гана Ибрахим деген уулунан башкасы. Ошол энебиз дайыма пайгамбарыбызды жанында жөлөк болуп, ага белине бел, колуна кол, бутуна бут болуп, аял болушуна карабастан эң биринчи исламды кабыл алып, эч ким ишенбей турган учурда ал ишенип, баардык өзү дагы аябагандай бай инсан болгон, соодагер аял болгон, баардык байлыгын Аллахтын жолуна иштетиңиз деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга берген. Өзү дагы күндөр түндөр ушу Аллахтын динине дават кылуу менен өмүрүн өткөргөн да. Ошол энебизден мисалы өмүр баянын окуп чыга турган болсок, бул аялдарыбыз үчүн өтө бир чоң ибрат бар. Үлгүлөр бар. Себеби пайгамбарыбызга кылган мамилеси, динге кылган мамилеси, бала кыздарына кылган мамилелери өтө бир чоң ибрат бар. Буну азыр биз кичине кыска эфирде айтып өтө албайбыз бардыгын. Ошого биз чакырат элек, ошо Айша энебиздин болсун, Хадича энебиздин болсун, өмүр баяндарын окуп чыгып, аларга бир аркасынан ээрчи турган, аларды үлгү тута турган инсандардан болушун тилек кылат элек. Себеби пайгамбарыбыз алейхисалам дагы ушул аялдар жалпы мусулман коомчулугуна бул эне болуп эсептелет да. Пайгамбарыбыздын Айша энебиз айтабыз же болсо Хадича энебиз деп ушинтип айтылат. Момундардын баардыгынын энелери. Эми бул балдар биздин жаш балдарыбызга мотивация берүүдө, жаш балдарыбызды окутууда, жаш балдарыбызга тегил үлгү алууда албетте ата-энесинен үлгү алат. Бирок ошого да кошумча катары биз кайсыл жактан үлгү алсак болот? Буга да бир өзү негизи Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде дайыма көп аяттарында буйруйт. Ошону биз астагфиру билля ва када раббука алла та'буда илля ия ва бил валидайни ихсана деген аят бар. Мына ошол аятта Аллах Таала силерге өзүнөн башкага ибадат кылуудан, өзүнөн башка эч бир затка ибадат кылбаганга буйруду. Ошондой эле ата-энеңерге жакшылык кылганга буйруду дейт да. Эми биз перзенттер ата-энебизге жакшылык кылганга буйрулганбыз. Ал эми ата-энелер балдарына жакшылык эмес, алардын курсагын тойгузуудан коркуп гана өлтүрүүгө кайтарылган да. Ал эми өзү негизи мээрим жогортадан ылдыйга карап агат дейт го. Ата-энеден балага, баланыкыдан баласына. Ошон үчүн бизге Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде пайгамбар саллаллаху алейхи көптөгөн хадистеринде жогору жака мээримдүүлүк кылганга, жогору жака кызмат кылган, жогору жака жакшылык кылганга буйруган. Ал биздин ата-энебиз. Мына ошондой окуялардан бирөөсү бул табийиндердин окуясы. Табийиндерден Уайс ибн Курани деген инсан өткөн. Өзү негизи бул инсан Йемендик, Йеменде жашаган, ал карыган энеси болгон. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тирүүлүгүндө бул инсан дагы бар эле. Анан
ал энесине ушунчалык катуу кызмат кылгандыктан, энесине ушунчалык жакын болгондуктан мен дейт энем айттым бир күн дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам исламды кабыл алгандан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды зиярат кылып көрүп, анын сохбатында болоюн, аны менен маек кылайын дегенде энем айтат дейт, менден алыс кетпечи, мен сенинсиз тамактана албайм, мен сен жок бир жүрө албастыгын айтканда, ошол энесинин себебинен, энесинин кызматынын себебинен ошол энесинен ажырай алган эмес, Йеменден Меккеге, андан кийин Мединеге да келе алган эмес да. Эми сахаби дегенде, бул сахаби ким десе, сахаби иман келтирген, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды көргөн, анан иман менен бул дүйнөдөн өткөн инсан да. А бул инсан пайгамбарыбыздын учурунда иман келтирди. Иман менен өттү, бирок пайгамбарыбызды көрбөй калды. Эмненин себебинен десе, энесине кызмат кылуунун себебинен дейт да. Ошо энесин таштап кете албагандык себептен пайгамбарыбызды көрө албай калды, сахаби болбой калды. Бирок сахабаларды көргөн, табиин болуп калды. Бул жалгыз сахаби, жалгыз табиин да, сахабалардын пайгамбарыбыздын доорунда жашап туруп, бирок пайгамбарды көрбөгөн. Эми бул өтө чоң бир бакыт да пайгамбарыбызды көрүш, бирок бул инсан энесинин сыйлагандыктан, энесин урматтап, энесине кызматын ушундай бекем, энесине сүйүүсүн катуу арнагандыктан бул инсан пайгамбарыбызды көргөн жок. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул сөздөрдү Аллах Таала тарабынан вахий кылып угулду дейт бир аятта. Йемендеги бир үйдүн ичинде болуп аткан ушул сөздөрдү пайгамбарыбызга угузулду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, бир кандай гана сонун табиин, кандай гана сонун табиин, табииндердин эң жакшысы деп туруп Увайсил ал-Карни деген да. Анын энеси бар, ал энесинин кызматында, ал дайыма энесинин кызматында. Ал ак ала оорусу менен ооруган, анын оорусунан курсагында, ошо ичинде бир динар баса тургандагыдай гана так калган, белги калган. Ким аны көрсө, анын дуасын алсын деген хадиси бар да. Пайгамбарыбыз Пайгамбарыбыз аны да көргөн жок, ал пайгамбарыбыз да көргөн жок. Бирок Аллах Таала ага вахий жеткирди, жашыруун кабарды жеткизди. Ошол үйдөгү болгон сөздөрдү укту. Ошонун себебинен ушул хадисти айткан. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дүйнөдөн өттү, андан кийин Абу Бакыр дүйнөдөн өттү. Умардын доорунда Умар радиаллаху анху пайгамбарыбыздын ошо хадисти уккандан кийин өзүнүн халифа болгонго чейинки доорунда ар бир келген ажылар болсун, Йеменден келген соодагерлер болсун, баардыгынан сурап отурчу. Силердин араңарда Увайсил Карни жокпу? Силердин араңарда Увайсил Карни жокпу деп. Өзүнүн халифа болуп турган учурда дагы сурап жүрүп, бир Йемендик коомго жолукту. Алар айтты: Увайсил Карни деп эмне кыласың? Ал биздин эң жөнөкөйүбүз. Ал о төөлөрдү карап калды, төөлөрдүн башында калды жүктөрүбүз менен. Мына биз алардын коомунун сейиттери болобуз, башчылар болобуз. Биз келдик. Бизге айта бер. Айта турган сөзүң болсо дегенде бир аяттарда келет, чакыргыла же болсо бир аяттарда өзү Умар радиаллаху анху халифа болуп туруп, ошончо астына барып, анан Увайсил Карниге барып, сен Увайсил Карнисиңби? Сени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эскерген эле. Сен мага дуаңды бер дейт да. Мага менин акыма дуа кыл дегенде айтат ал: сен пайгамбарыбызды көргөн сахаби, улуу сахабилерденсиң. Сен менден дуа сурайсыңбы? Дегенде пайгамбарыбыздын менен болгон окуяны айтып берет да. Ошондон кийин дуа кылат. Ошол сөз таркайт аябай сахабалардын арасында, элдин арасында. Бул пайгамбар ушул инсандын дуасын ал деген экен деп элдин арасында таркаганда, ал Увайсил Карни элдин арасына кирип кеткен. Ошол бойдон эч ким аны ал туурасында уккан эмес дейт да. Көчүп кеткен дейт ал инсан. Башка тарапка өзүн жашырып, себеби бул ушул инсандын ушунчалык таквалыгы, ушунчалык Аллахтын дос экендиги, аулияллах экендигинин белгиси. Ал өзүнүн мындай айтканда элге таанылышын каалаган эмес, же болбосо элдин баардыгынын аркасынан дуа сурап калышын каалаган эмес дагы. Анан элдин арасына кирип, андан кийин эч ким аны уккан жок, көргөн да жок дейт да. Ошон үчүн бул инсандардын ошо балдардын ата энелерге болгон урмат сыйынын себебинен кандай бир Аллах Таала даражасын көтөрүп коет да.
Дагы бир көп айтабыз бул окуяны, мына биздин жакынкы эле коңшу өлкөдө Өзбекстанда болгон окуя. Бир аалымдарыбыздан бирөөсү атасы акылдан бир аз кирди чыкты болуп калган да, жаш өткөндүгүнө байланыштуу. Анан үйүндө туруп эле мени үйүмө апарып кел дей берет экен да. Ya Allah. Анан машинам бар эле дейт, үйүнө алып көчөнү айландырып кайра алып келип, мына үйүңүзгө алып келдим деп кайра үйүнө алып келип койчу. Анан бир себептерден улам бир окуялардан кийин кичине кыйналып машинамды да сатып жибердим дейт. Жөө калганымда дагы мени үйүмө алып барып кел деп калды дейт. Анан ошондо жанагы арабасы болот го. Төртө турган, жүк ташый турган арабага үстүнө төшөк коюп, ага отургузуп алып, үйдүн айланасын айландырып кайра алып келип, мына сизди ата үйүңүзгө алып келдим десе, анан колун көтөрүп дуа кылды эле дейт. Я Аллахым, мына бул уулумду падышалардын астында жүрө турган, падышалар бунун аркасынан ээрчи турган кыл деп дуа кылды дейт да. Ошондо мен ойлодум дейт, эми атамдын акылы кирди чыкты болуп калды да. Эми бул кандай бир дуасы. Ошондой кантип эле менин аркама падышалар ээрчип калсын, менин абалым бул болсо деп ойлонуп эле калгам дейт. Көңүлдү эле бурбадым дейт. Бирок бир күнү келди, мен Өзбекстандын муфтийи болуп калдым дейт. Ошол убакытта бир иш чоң аябагында чоң иш чарада, мамлекеттик деңгээлдеги иш чарада аркамда ошо алдымда турган журт башчылары мени алдыга өтүңүз кареке. Алдыда сиз баштап бериңиз деп алдыга салып аркамдан бүтүндөй бир канча мамлекеттин президенттери, падышалары аркаман басышты дейт да. Ошондо мен ыйлап баратам дейт. Адамдар башкача түшүнгөндүр дейт, мен алдыда басып баратсам, ошондой сүйүнгөндөн ыйлап атса керек. Мен атамдын дуасын, берген дуасын эстеп ыйлап баратам дейт. Себеби акылы кирди чыкты болуп турган болсо дагы, анын дуасы кабыл экен Аллахтын астында дейт да. Ошон үчүн кандай гана болбосун ата энебизге кызмат кылып алардын дуасын алыш бизге да насип кылсын иншалла. Ошого аракет кылышыбыз керек. Амин. Бардык балдар дегенде биз жалаңгы жаш балдарды эмес, ата энеси тирүү турган, айрыкча мына азыр алар биздин ата энебиздин коногубуз, ата энебиздин убактылуу азыр биздин колубузда турганда аларды колдон келишинче бардык нерседе ашыкчасы исраф деп коет го. Бирок ата энеге кылган биздин кызматыбызда, убактыбызда эч кандай бир исраф деген нерсе жок. Ошол нерсени биз Кудай буйрса балдарыбыздан алабыз. Себеби бул эстафета деп коет. Аллахым баарыбызды ушул ата энеге кызмат кылууга насип кылмасын. Анда эмес айтсаңыз, ушул ата энелердин дагы балдарынын астында болгон кызматта мындай карамагын алуусу дейбизби? Ата эне, исламий ата эне балдарына кандай мамиле жасаш керек? Ушул туурасында да. Бизге бардыгыбыз алхамдулилла бой жеткенден кийин ата эне болобуз. Ошол ата энелер бизге чейинки улуу инсандар өткөн, өзүнүн балдарына кандай мамиле кылгандыгы туурасында. Алардын бирөөсү бул сахаби аял Умму Сулайм Ромна бинту Малхам деген сахаби аял болгон. Бул аял бардыгыбызга белгилүү пайгамбарыбыздын кызматчысы деген өтө шарапаттуу ат менен таанылган Анас ибн Маликтин энеси болот да. Машалла. Бул инсан Мадинада жашаган, колунда жесир аял болгон, колунда эч бир байлыгы жок болгон да. Жесир аялдын көпчүлүгүн билесиз. Анын жолдошу булар исламды кабыл алгандан кийин жолдошуна даават кылынганда, жолдошу исламды кабыл албастан Шам жака сапарга барып, ошол жакта каза болот, анан жесир калат да. Ошол жесир калгандан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Меккеден Мединага көчкөн учурда бардык Мединадагы мусулмандар өзүндө эң кымбат, эң сонун, эң жакшы, өзүнө эң жаккан белек-печектерди алып барып хадия кылышты да. Бирок бул аялда эч нерсе жок болчу. Анан бул аял Умму Сулайм өзүнүн эң жакшы көргөн, өзүнүн астында баасыз деп эсептелген бир гана нерсеси бар эле, бул өзүнүн 10 жашар уулу Анас болчу да. Ошол Анасты алып барып пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга, мына Аллахтын элчиси, мына ол сизге, сиз муктаж болбой калганга чейин, же сиз буга муктаж болбой калганга чейин
кызматыңызды кылсын деп кош берет да. Баласын Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 10 жаштан баштап 20 жашына чейин кызмат кылган. Машалла. Бул сахаби энеси дагы баласынын себебинен турмушка чыкпай жүргөн болот. Анан көптөгөн эркектер ага жуучуларды жибергенде айткан, менин уулум өзүнүн пикирин билдирип калганга чейин турмушка чыкпайм деген. Ага аябагандай көптөгөн эркектер жуучу жиберген. Себеби ал аял өзү жаш, анан сулуу аял болгон да. Ошолордун ичинде Абу Талха деген дагы бир мушрик эркек болгон. Аябагандай бай, бардык аялдар ага келишкен, бардык аялдар ага турмушка чыкканды каалаган эркек болчу. Ага өзүнүн жанагы жуучуларын жибергенде ал аны кабыл албай коет. Бирок бир эле сөздү айткан. Ошол сөздүндө Анас бага чейин Анас өзүнүн адамдардын арасында пикирин билдирип калганга чейин мен турмушка чыкпайм дегенде, бул Анас радиаллаху анху Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйүндө кызмат кылып жүргөн учурда көчөгө бир нерсеге буйруса, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жөнөткөн учурда сахабалар келип бардыгы анын оюн сурашат эле да. Анас, пайгамбарыбыз мындай не кылды, пайгамбарыбыз мындай кандай кылды, мунуну кантип аткарып атат, мындай не кылып атат, үйүндөгү ичиндеги болуп аткан жашоосун булар көрө алышчу эмес, бирок Анас көрчү да. Анас радиаллаху анхудан сурап калды. Ошондо айтат Абу Талха, эй Умму Сулайм, сенин уулуңдун пикирин сурап калышты элдер. Бардыгы ушунун пикирин сурап калышты. Сенин турмушка чыга турган убактың келди. Мага чык, мен сага каалаганыңды берейин дегенде айткан, мен сенин сага турмушка чыгышыма бир гана махрыма бир нерсе болсун, сен исламды кабыл алсаң, ошол иманың мага махыр болсун деген да. Алла. Ошон үчүн алымдарыбыз айтат, бул дүйнө жүзүндөгү эң кымбат махырдалган инсан бул Умму Сулайм деген да. Турмушка чыккан экен деген. Турмушка чыккан. Ошол Анас радиаллаху анхуну тарбиялаган, аны пайгамбарыбызга хадия кылган, жолдогон бул энеси. Себеби эгерде пайгамбарыбызга өзүнүн жакшы көргөн уулун бербесе, кызматына койбосо, анда ал Анас радиаллаху анхунун аты мынчалык чыкмак эмес. Анас радиаллаху анху канча миң деген сахабалар өткөн. Ошон үчүн бул энелердин эмеси. Андан сырткары мисалы биздин мазхаб башчыбыз Абу Ханифа рахимахулланын төрөлүшүнө себеп болгон инсандар бар. Ал Сабит Нуъман ибн Сабит деп аталат. Ошол атасы Сабит жанагы таква инсан болгон да. Анан түшүп калган алманы бир тиштен жеп койгондугу үчүн анын ээсине барып ушул нерсеге разы болуңуз. Кыяматта мен жеп койгон алмам үчүн сиз сурап жүрбөң, сурагы оор болуп калбасын дегенде, ал бактын ээси дагы менин оозу, көзү, тили сүйлөбөгөн, көзү көрбөгөн, кулагы укпаган, колу буту басып кармабаган кызым бар, ошого үйлөнсөң гана мен ыраазымын ошо сен жеген тиштеген алмаңа деп шарт коет да. Айласыздан кыяматтын сурагы оор болгондуктан ал ошого ыраазы болуп үйлөнөт. Бирок үйлөнгөндөн кийин нике түнүнө кирсе, жанагы сыпаттаган кыз жок. Эң сулуу, эң таква, эң аябагында бир көрүнүктүү кызды табат да. Ошондон атасынан кайра сураганда айтат, менин кызым жаман гыйбат сөздөрдү сүйлөгөн эмес, жалган сүйлөгөн эмес, көзү менен арамдарды, кулагы менен уккан эмес, колу буту менен арам нерсеге басып кармаган эмес деген жоопту берет да. Ошондон, ошол себептен, ошол эки таква инсандын ортосунан төрөлгөн уул бул Абу Ханифа рахимахулла, Нуъман деген. Дүйнөнүн 60% ашыгы ошону устазга тартып сүйүп мазхабын жолун улашат. Демек, будан жыйынтык чарсак болот экен. Бизде багы жакшы сөз бар го. Жакшы жерге барып ушул балама жакшы кыз алып берейин дедим эле деп ата-энелер көбүшүнүп жүрүшөт да. Кээ бир ата-энелер жакшы жер чыкса берет элем депчи. Булардын баары эле айланып келип жар тандоодо аябай туура тандаш керек деген нерсе болуп калат.
Анан bundan дагы эң негизги нерсеси жар тандаганга өзү тандаганга анын канчалык деңгээлде укугу бар деген маселе туулат да. Эми бул жерде одон болуп калышы мүмкүн укугу бар дегени. Ошол жар тандашка өзү ылайыкташ керек биринчи. Жакшы жердин кызын алыш үчүн жакшы болуп өзү тарбияланыш керек. Жакшы ата болуш үчүн бул нерсе айтканда исламда айтылат го, ушул баарыбызга маалым болгондой. Жанагы эң үлгүлүү адептүү баланы кайсыл убактан баштап тарбиялап кылып калыш керек десе, төрөлгөндөн баштап дейт. Бирөөсү болсо ушу мектепке кирген баштап, бирөө болсо балдар бакчасына бергенден баштап, исламдын көз карашы айтылат экен. Ошонун болочок жакшы адеп акылактуу баланы төрөй турган энесин тандаш керек же атасын тандоодон башталат. Башынан баштапчы. Тандашtan да мурда карайтан болсок, өзү ал адам ошол тандаганга канчалык деңгээлде дарамети бар. Дарамети бар мындай айтканда, өзү тарбиялуу болсо, ылайыктуу. Өзү жакшы адептүү, жакшынака болсо, Алла Таалам ошондой нерсени туш келтирет. Анан жанагы чегип жүргөн, ичип жүргөндөр анан жакшынака кыздарды алам десе, ал зулум да ал жердечи. Намаз окуган, илим билимдүү, мейли дипломдуу, жакшынака бир ушундай татынакай кыздарыбызга көчөдөгү эле бир мындай айтканда эми акчасы болушу мүмкүн, пулдуу, акчалуу, бирок анын эч кандай мындай адеп аклагы жок, ичип келет, башка кылып келет, мындай айтканда ислам тарбиясын албаганга ал адилетсиз да, мындай айтканда. Ошон үчүн ала турган жактагы, тие турган жактагы башында ошол демек бирин-бири өздөрүн үлгү тутуп, анан кийин келечектеги уулун Кудай буйрса ошол жакшы уул кыздарды күтсө болот деген тыянакка келдик. Анда эмесе ушу айтсаңыз убактыбыз да тар болуп калды. Азыркы ушул Рамазан айында турабыз. Биз Рамазан айында дегеле биз кандай өткөрүшүбүз керек? Рамазанда алына турган үлгүлөр боюнча жалпы эле жарандарыбызга айтып өтсөңүз. Бул ыйык Рамазан айында өзү негизинен пайгамбарыбыздын доорунан баштап кийинки бизге чейинки салих инсандардын учурларында Рамазанды орозо тутуу менен жеп ичип жыныстык жакындык кылуудан башка дагы гыйбат кылуу, көздү сактоо, тилди сактоо, кулак, бут, колдун баардыгына орозо туттуруу бул эң жакшы, эң талап кылынган же болбосо Аллах Таала ыраазы боло турган орозолордон деп эсептелет да. Ошо менен эле бирге Рамазан айында Кур'ан-ы Карим түшкөн. Ошо Кур'ан-ы Каримди окууну көбөйтүү, ошого тадаббур деп коет, ой жүгүртүүнү көбөйтүү, түшүнүктөрдү арттыруу, ошолорго көбүрөөк көңүл буруу бул талабы болуп эсептелет да Рамазан. Бирок тилекке каршы бизде азыр көбүнесе ушул нерсеге көп көңүл бурбай калды. Азыр бизде орозого даяркечилик десе, биринчи ошол биздин өзүбүздүн жанагы ашканаларыбызда турган ушу холодильниктерди толтуруу менен, мындай айтканда ооз ачар кылуу менен, ифтарлык менен бар, ифтарлык менен, же болбосо кайсыл жерде салкын жер бар, ошол жерде өткөрүү менен, уктап жана башка окшогон. Эми сахабалардын оны бир соцсетиде бир эме көрүп калдык. Эки сүрөттү бири-бирине жабыштырып коюптур. Сахабалардын доорунда, биздин доордо деп. Сахабалардын доорунда 55-60 градуста орозу туткан Рамазан айында кылыч кармап дин душмандары менен согушуп аткан учурун тартылган. Экинчисинде болсо ороз айында салкын мечиттерде ар жерде жатып уктап аткан мусулмандар сүрөт. Биз кантип өткөзөбүз, булар кантип өткөзгөн. Биз сарезип салуу деген нерсе. Себеби бизде мисалы Рамазан айында орозо туткан адам иштесе болбойт, же болбосо орозодон иштеген адам орозо тутпаш керек, кыйналып деген сыяктуу түшүнүктөр бар да. Бул нерселер туура эмес түшүнүктөр. Себеби канчалык кыйынчылык болгон сайын собу да ошончолук көбөйөт да. Кээде айтылып калат го, кечиресиз. Кой бул орозону кыйнап коюптур депчи. Орозо кыйналгыдай эмне бул чандык беле деген нерсеге туш келет да. Ошого бизде орозо Рамазан айында сөзсүз иштерди кылса болот, бирок пайгамбар саллаллаху алейхи таргип чакырып мындай кызыктырып кеткен. Рамазанда кол астыңардагылардын жумушун жеңилдеткиле. Аллах Таала силердин
ишиңерди жеңилдетет, кыяматта сураңарды. Бул дегени жанагы ушул кечкурун тарайх намазга дагы бир күч топтоп алуу. Албетте баягы ороз айында уктат эле баягы 12 саат укташ эмес. Бир аз түштөн кийин эс алып алуу бул жакшы эле көрүлгөн нерсе, бирок кеч келип жанагы өмүр ошол бир айдын баардыгын кудум Рамазан кирди, Кудай берди. Укташ керек, мешіттен чыкпай эле уктап эле жата берип эле жанагы иш тиричиликтин баары калып кетти деген нерсе эмес экен да. Ишти деле бир аз жеңилдетип, кечкурун ушул ибадатта өтө чарчап, ибадат кыла албай калганчалык даражада иштөө эмес, эки жактан карап, ишти дагы аткаруу, ибадатты дагы атайын аткаруу. Бул эми ороз айы ибадат айы болгон үчүн ибадатка басым жасоо деген негизги нерсе келип чыгат экен да. Ооба, бизде да жанагы эмеде ошо соцсетинде бир тамашалуу пост жарыялап коюптур. Эгерде сен орозону уктап өткөзө турган болсоң, соогунда түшүңдө көрөсүң деп. Стабилла. Ошон үчүн эми бул сөзсүз тамаша, бирок орозону дайым эле уктап өткөзүш эмес, эс алып туруп эле андан кийин анан ибадаттарга күч топтогон. Албетте пайгамбарыбыздын баягы тарихте айтылган хадистерде орозо туткан адамдын уйкусу да ибадат депчи. Буну биз баягы 100% ушуну өкүм иретинде баягы укташ керек экен деп эмес. Эс алганы бул деген сөз орозо туткан адамдын баскан турган ибадат деген нерсени түшүндүргөнү пайгамбарыбыз айткан да. Орозо туткан адамдын мындай касиети башкача болот дегенди айтуудан максат айтса, анан укташ керек экен деп түшүнүп алганыбыз бар да, түзмө-түз. Анда эмесе Аллахым ыраазы болсун, ушундай биздин көрүүбүзгө келип, атайын эфирге келип майык куруп берген Ош шаарынын казысынын жардамчысы Абдиев Мустапа агай болду. Урматтуу көрүүчүлөр, баарыңыздарга Кудай Тааланын тынчтыгы, амандыгы болгон болсун. Келечекте биз улуулардан өрнөк алып, ошол тарыхыбызды, мурунку изибизди окуп, келечекте дагы бакубат турмуш көрүү үчүн илим билимибизди көтөрүп, албетте ыйман жагын да өнүктүрүп, ыйман жагын өнүктүрүп дегенде бекем ыймандуу болуп, биз баардык нерселерге сабырдуулук кылып, ушул азыркы берген Кыргызстаныбызда берген эгемендүүлүктүн негизинде биз канчалаган жакшы нерсе көрүп атсак, мындан да жакшы болуп, ушул нерсени кармап калып, кийинки муунга өткөрүп берүү үчүн албетте илим билим менен, тырышчаактык менен ушул кармап калат экенбиз. Аллахым ыраазы болсун баарыңыздарга. Кудай Таала Кыргызстаныбыздын келечегин кең кылган болсун. Ар дайым Кудай Таала ошо ар бирибизди мамлекетибизге, мекенибизге ак кызмат кылууну насип кылган болсун. Баарыңыздардын орозоңуздар Кудай Таалам кабыл кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. رمضان يا رمضان رمضان يا